30 bölüm. Jiparjеттүү зат түтөтүлүүчү жай жаса. Ал 6 гана жыгачынан жасалсын. Ал 4 бурчтуу болсун. Узундугу 1 чыканак, туурасы 1 чыканак, бийиктиги 2 чыканак. Анын 4 бурчунан мүйүздөр чыгарылсын. Анын үстүн капталдары мүйүздөрүн таза алтын менен каптап, тегерете алтын таажы жаса. Алтын таажынын астына 2 бурчуна алтындан 2 шакек жаса. Алар анын 2 тарабында болсун. Көтөрүп жүрүү үчүн алар шыргыйлар киргизиле турган шакектер болот. Шыргыйларды 6 гана жыгачынан жасап, алтын менен капта. Аны мен сага ачыла турган келишим сандыгынын алдындагы көшөгөнүн тушуна, сандыктын үстүндөгү капкактын каршысына кой. Аарон анын үстүндө жипаржеттүү заттарды түтөтөт. Күн сайын эртең менен чырактандарды даярдаганда ал жипаржеттүү заттарды түтөтөт. Аарон кечинде чырактарды күйгүзгөндө да анын үстүндө жипаржеттүү заттарды түтөтөт. Теңирдин алдындагы бул жипаржеттүү зат түтөтүлүүчү жай силердин укум тукумуңарга түбөлүк калсын. Анын үстүндө башка нерсе түтөтпөгүлө. Анын үстүндө бүтүндөй өртөлчү курмандыкты да, нан курмандыгында өрттөбөгүлө. Ага куюлуучу курмандыкты куйбагыла. Аарон жылына бир жолу мүйүздөрдүн үстүнө күнөөдөн тазалоочу курмандык чалат. Күнөөдөн тазалоочу курмандыктын каны менен ал жылына бир жолу силердин укум тукумуңарды тазалап турат. Ал күн Теңирге арналган ыйык күн. Теңир Мусага мындай деди: Исраил уулдарынын санын билиш үчүн санап жатканыңда алардын ар бири өз жанын куткарып алуу үчүн Теңирге кун төлөсүн. Ошондо алар кыргынга учурашпайт. Эсепке кирген ар бир адам ыйык делип эсептелген шекелдин жарымын берсин. 1 шекел 20 герге барабар. Жарым шекел Теңирге арналган курмандык. Эсепке кире турган 20 жаштан жогорку ар бир адам Теңирге курмандык берүүгө милдеттүү. Байдын да кедейдин да өз жанын куткарып алуу үчүн Теңирге берген курмандыгы жарым шекелден аз да эмес, көп да эмес болсун. Исраил уулдарынан өздөрүнүн жаны үчүн берген күмүшүн алып, аны жыйын чатырынын керегине жумша. Бул Исраил уулдары үчүн, Теңир эсине алышы үчүн, силердин жаныңарды куткарып калуу үчүн болсун. Теңир Мусага дагы мындай деди: Жуунуу үчүн жезден жуунгуч жаса. Анын түбү да жез болсун. Аны жыйын чатыры менен курмандык чалынуучу жайдын ортосуна коюп, ичине суу куюп кой. Аарон жана анын уулдары ал жуунгучтан суу алып, колу бутун жуушсун. Өлүп калбас үчүн алар жыйын чатырына кирер алдында, же болбосо Теңирге бүтүндөй өртөлчү курмандык чалыш үчүн курмандык чалынуучу жайга жакын келерде сууга жуунушсун. Өлүп калбас үчүн алар колдорун, буттарын жуушсун. Бул мыйзам Ааронга жана анын укум тукумуна түбөлүккө калсын. Теңир Мусага дагы мындай деди: Өзүңө эң жакшы жыттуу заттардан ал. Суюк миррадан 500 күмүштүк, жипаржеттүү жыгачтын кабыгынан 250 күмүштүк, жипаржеттүү камыштан 250 күмүштүк, касийден 500 күмүштүк, ал күмүш ыйык болуп саналат. Зайтун майынан 1 гин. Ушул заттарды кылдаттык менен аралаштырып майлоочу май жаса. Ал май ыйык кызматка дайындоого арналган май болот. Анан аны менен жыйын чатырын, келишим сандыгын, үстөлдү жана анын үстүнө коюлуучу идиштерди, чырактанды жана анын баардык куралдарын, жипаржеттүү зат түтөтүлчү жайды, курмандык бүтүндөй өртөлчү жайды жана анын баардык куралдарын, жуунгучту жана анын таканчыгын майлап чык. Аларды ыйыкта. Ошондо алар эң ыйык болуп калат. Аларга колу тийгендердин баары ыйык болуп калышат. Ал май менен Ааронду жана анын уулдарын да майлап, мага ыйык кызмат кылуучулукка дайында. Ал эми Исраил уулдарына мындай деп айт: Бул май силердин укум тукумуңарды мага ыйык кызмат кылуучулукка дайындоого арналган ыйык май. Аны менен башка адамдардын денесин майлабагыла. Ага окшош аралашма жасабагыла. Ал ыйык май, ал силер үчүн ыйык болсун. Ким ошондой май жасаса, же аны менен башка бирөөнү майласа, ал өз элинин арасынан жок кылынат. Анан Теңир Мусага дагы мындай деди: Өзүңө мындай жипаржеттүү заттардан, стиракстан, ониктен, халвандан жана тазаладандан бирдей өлчөмдө ал. Аларды кылдаттык менен сүрүп, майдалап, тазалап, түтөтүлө турган ыйык аралашма жаса. Аны жанчып майдалап, мен сага ачыла турган жыйын чатырындагы келишим сандыгынын алдында кой. Ал силер үчүн эң ыйык аралашма болот. Ошондой кошулмадагы түтөтмөнү өзүңөргө жасабагыла. Ал сенин Теңирге арналган ыйык аралашмаң болсун. Ким өзүнө ошондой түтөтмө жасаса, ал өз элинин арасынан жок кылынат. 9 бөлүм. Иса кетип бара жатып туубаса сокур адамды көрдү. Шакирттери андан: Устат, бул кишинин сокур болуп төрөлүшүнө кимдин күнөөсү себеп болду? Өзүнүкүбү же ата-энесиникиби деп сурашты. Иса мындай деп жооп берди: Өзүнүкү да ата-энесиники да себеп болгон жок. Анын жашоосунда Кудайдын кудурети көрсөтүлүш үчүн ушундай болду.
Gündüz meni жибергендин иштерин кылышым керек. Түн келет, ошондо эч ким эч нерсе кыла албай калат. Мен бул дүйнөдө болуп турганда дүйнөнүн жарыгымын. Ушул сөздү айткандан кийин ал жерге түкүрүп, топурактан ылай жасады да, аны сокур адамдын көзүнө сүйкөп мындай деди. Силоом, бул сөз жиберилген деп которулат. Көлмөсүнө барып жуун. Ал барып жуунганда көз ачылды. Ал кайтып келгенде, коңшулары жана анын мурун сокур экенин көргөндөр, бул киши ушул жерде кайыр сурап отурган киши эмеспи деп жатышты. Бирөөлөрү ошол десе, бирөөлөрү жок, бул ошого окшош экен дешти. Өзү болсо, ошол менмин деди. Ошондо алар андан көздөрүң кантип ачылды деп сурашты. Ал мындай деп жооп берди. Иса деген киши ылай жасап көзүмө сүйкөп, Силоом көлмөсүнө барып жуун деди. Мен барып жуундум, ошондо көздөрүм ачылды. Алар андан ал кайда деп сурашты. Билбейм деп жооп берди ал. Ошондо алар мурун сокур болгон бул кишини фарисейлердин алдына алып барышты. Иса ылай жасап анын көзүн ачкан күн ишемби күн болчу. Фарисейлер да ал кишиден көзүнүн кантип көрүп калганын сурашты. Ал көзүмө ылай сүйкөдү, анан мен жуундум, азыр көзүм көрүп жатат деп жооп берди ал. Ошондо фарисейлердин кээ бирөөлөрү ал адам Кудайдан эмес, анткени ишемби күнүн сактабайт экен дешсе, кээ бирөөлөрү күнөөкөр адам ушундай кереметтерди жасай алмак беле дешти. Ошентип алардын арасында талаш чыгып кетти. Анан алар сокур адамдын ал сенин көзүңдү ачпадыбы, ал тууралуу сен эмне дейсиң деп дагы сурашты. Ошондо ал пайгамбар деп жооп берди. Бирок жүйүттөр көз ачылган кишинин мурда сокур экенине, азыр көрүп калгандыгына ата-энесин чакыртып келмейинче ишенишкен жок. Алардан сокур болуп төрөлгөн балаңар ушулбу? Азыр ал кандайча көрүп калды деп сурашты. Ата-энеси аларга, бул биздин балабыз, аны сокур болуп төрөлгөнү чын. Бирок азыр анын көзү кандайча көрүп калгандыгын билбейбиз. Көзүн ким ачканын да билбейбиз. Бала эмес го, өзүнөн сурагыла, өзү айтып берсин деп жооп берди. Ата-энеси жүйүттөрдөн коркондуктан ушинтип жооп берди. Анткени жүйүттөр ким аны Машаяк деп кабыл ала турган болсо, ал синагогадан чыгарылсын деген чечим чыгарып коюшкан эле. Ошондуктан ата-энеси бала эмес го, өзүнөн сурагыла деген эле. Ошондо фарисейлер мурун сокур болгон кишини экинчи ирет чакырышты да, Кудай алдында чыныңды айт, биз ал адамдын күнөөкөр экендигин билебиз дешти. Ал мындай деп жооп берди. Анын күнөөкөр же күнөөкөр эмес экенин билбейм. Бир гана нерсени билем. Мен сокур болчумун. Азыр көзүм көрүп калды. Ал сага эмне кылды? Көзүңдү кантип ачты деп алар дагы сурашты. Айтып эле жатпаймынбы? Өзүңөр укпай жатасыңар го. Дагы эмнени уккуңар келет? Же силер да анын шакирти болгуңар келип жатабы деп жооп берди ал. Анын шакирти сенсиң, биз болсо Мусанын шакирттерибиз деп фарисейлер аны жекиришти да. Кудайдын Мусага сүйлөгөнүн билебиз. Ал эми жанагынын кайдан келгенин билбейбиз дешти. Ошондо көзү көрүп калган адам аларга мындай деп жооп берди. Анын кайдан келгенин билбегениңер кызык экен. Ал менин көзүмдү ачпадыбы? Кудайдын күнөөкөрлөрдү укпай тургандыгын билебиз. Бирок ким Кудайдан коркуп анын эркин аткарса, Кудай аны угат. Бирөө туубаса сокурдун көзүн ачты дегенди эч ким эч качан уккан эмес. Эгерде ал адам Кудайдан болбосо, мындай ишти кыла алмак эмес. Ошондолар күнөөкөр болуп төрөлгөн сен бизди окуткуң барбы деп аны ибадатканадан кууп чыгышты. Аны ибадатканадан кууп чыгышканын Иса укканда аны таап, сен Кудайдын уулуна ишенесиңби деп сурады. Ал ага, мырза, ал ким? Мен ага ишенейин деди. Иса ага, сен аны көрдүң, ал азыр сени менен сүйлөшүп жатат деди. Ошондо ал, ишенем, Теңир деп ага таазим кылды. Анан Иса, мен бул дүйнөгө көзү көрбөгөндөр көрсүн, көргөндөр сокур болсун деп өкүм чыгаруу үчүн келгем деди. Анын жанында турган кээ бир фарисейлер муну укканда, эмне, биз да сокурбузбу дешти. Иса аларга мындай деди. Эгерде сокур болсоңор, анда мойнуңарда күнөө жок болмок. Бирок көзүбүз көрөт деп жатканыңар үчүн күнөөңөр мойнуңарда калат. 6 бөлүм. Уулум, эгерде жакыныңа кепил болуп, башка бирөө үчүн кол берсең, анда сен оозуңдан чыккан сөзүң менен өзүңдү чырмап алдың, өз оозуңдан чыккан сөздөрүң менен кармалдың. Уулум, мындай кыл, өзүңдү куткар, анткени сен жакыныңдын колуна түшүп калдың. Бар, бутуна жыгыл, жакыныңа жалынып жалбар, көзүңдү ирмебе, кирпик какпа. Мергенчинин колунан кутулган жейрендей, кушчунун колунан кутулган куштай кутул. Жалкоо, кумурскаларды кара. Алардын иш-аракетин көр, анан акылыңа кел. Алардын башчысы да, көзөмөлчүсү да, өкүмдары да жок. Бирок алар өздөрүнүн нанын жайында камдап алышат, өздөрүнүн азыгын оруу жыйуу маалында жыйнап алышат.
Жалко, качанга чейин уктай бересиң, качан ойгоносуң? Бир аз уктай турсаң, колуңду бооруң алып үргүлөп бир аз жата турсаң, жакырлыгың жолоочудай, муктаждыгың каракчыдай кирип келет. Анткор, мыйзамсыз адам жалган сүйлөйт. Көзүн кысат, буту менен сүйлөп, манжалары менен белги берет. Анын жүрөгүндө жүзү каралык. Качан болбосун ойлогону жамандык арага чагым салат. Ошон үчүн ал күтүлбөгөн жерден өлөт. Капыстан талкаланат, айыкпас дартка чалдыгат. Теңиржек көргөн алты нерсе, атүгүл анын жанына жийиркеничтүү болгон жети нерсе. Менмен синген көздөр, жалган тил, жазыксыз адамдын канын төккөн кол, жамандык ойлогон жүрөк, кыянаттык кылганга тез чуркаган буттар, жалган жалаа жапкан жалган күбө, бир туугандардын ортосуна от жаккандар. Уулум, атаңдын осуяттарын сакта. Энеңдин акыл насаатын четке какпа. Аларды жүрөгүңө түбөлүккө байлап ал, мойнуңа тегерете байлап ал. Жолго чыкканыңда алар сени жетектейт, уктап жатканыңда кайтарат, ойгонгонуңда сени менен маектешет. Анткени осуят, чырак, акыл насаат, жарык, насыятты үйрөнүү өмүргө жол. Алар сени бузулган аялдан, башка бирөөнүн аялынын жасакерленип сүйлөгөн сөзүнөн сактайт. Жүрөгүңдө анын сулуулугун каалаба, ал сени кирпиги менен өзүнө тартып кетпесин. Анткени бузулган аялдын айынан адам бир сындырым нанга жетпей калат, бирөөнүн аялы кымбат жанды торгоч жүрөт. Ким көйнөгүн күйгүзбөй отту колтугуна катып жүрө алат? Ким бутун күйгүзбөй күйүп турган чоктун үстүнөн басып жүрө алат? Жакынынын аялына кирген адам ошондой болот. Ага жакындаган адам күнөөгө батпай койбойт. Курсагын тойгузуш үчүн ачкалыктын айынан ууруга кирген кишини жек көрүшпөйбү? Ал кармалганда жетеселеп төлөп берет, үйүндөгү баардык мал мүлкүн берет. Ал эми бирөөнүн аялы менен ойноштук кылган адамдын акылы жок. Мындай кылган адам өз жанын өлтүрөт. Ал токмок да жейт, абийири да кетет. Маскара болгону унутулбайт. Анткени кызганчаактык, күйөөсүнүн каары ал өч алган күнү аябайт. Эч кандай кун кабыл албайт. Канчалык белек берсең да канагаттанбайт. 5 бөлүм. Машаяк бизге тартуулаган эркиндикте жашагыла. Кайрадан кулчулуктун моюнтуругун кийбегиле. Мен Павыл силерге муну айтамын. Эгерде силер сүннөткө отургузула турган болсоңор, анда машаяктан силерге эч кандай пайда жок. Сүннөткө отургузулган ар бир адамга дагы муну билдиремин. Ал бүт мыйзамды аткарууга милдеттүү. Мыйзам аркылуу акталууну каалагандар, силер машаяктан четтеп, ырайымдан ажырап калдыңар. Ал эми биз өзүбүз үмүттөнгөн, ишенимдин негизинде келе турган адилдикти рухубуз менен күтүп жатабыз. Себеби машаяк Ыйса жолунда сүннөткө отургузулуу да, сүннөткө отургузулбоо да маанилүү эмес. Өзүн сүйүү аркылуу көрсөткөн ишеним маанилүү. Силер жакшы эле чуркап бара жаттыңар эле. Силердин чындыкка баш ийүүңөргө ким тоскоолдук кылды? Бул ынандыруу силерди чакырып алгандан эмес. Бир аз ачыткы бүт камырды ачытат. Силер башкача ойлобойсуңар деп мен толук ишенемин. Бул ишенимим Теңирден. Ал эми силерди адаштырган адам, ал ким болбосун жазага тартылат. Бир туугандар, эгерде мен дагы деле сүннөт жөнүндө жар салып жатсам, эмне үчүн мени куугунтуктап жатышат? Андай болсо айкаш-чыгаштын азгырыгы токтойт эле да. Силерди адаштыргандар өздөрүн бычып салышса гана. Бир туугандар, силер эркиндикке чакырылгансыңар, бирок эркиндигиңер күнөөкөр табиятыңарды канааттандырууга негиз болуп бербесин. Тескерисинче бири-бириңерге сүйүү менен кызмат кылгыла. Анткени бүт мыйзам өзүңдү кандай сүйсөң, жакыныңды да ошондой сүй деген бир сөз менен жыйынтыкталат. Бирок бири-бириңер менен тиштешип, бири-бириңерди жеп жатсаңар, абайлагыла, бири-бириңерди жеп жутуп койбогула. Мен болсо муну айтамын. Ыйык рухтун жетеги менен жашагыла. Ошондо денеңердин күнөөлүү каалоолорун аткарбайсыңар. Анткени күнөөкөр табияттын каалоолору рухка, рухтун каалоолору болсо күнөөкөр табиятка каршы. Алар бири-бирине каршы, ошондуктан силер өзүңөр каалаганды жасабайсыңар. Эгерде силер рухтун жетеги менен жашап жатсаңар, анда мыйзамдын бийлиги астында эмессиңер. Күнөөкөр табияттын иштери болсо белгилүү, алар ойноштук кылуу, нике бузуу, ыпыластык, адепсиздик, бутка табынуу, сыйкырчылык кылуу, касташуу, чыр-чатак, көрө албастык, ачуулануу, уруш-талаш, келишпестик, жалган окутуу, жек көрүү, киши өлтүрүү, аракештик, шапар тебүү жана башка ушул сыяктуулар. Силерге мурда эскерткениндей эле дагы да эскертемин. Мындай кылуучулар Кудайдын падышачылыгын мурасташпайт. Рухтун жемиши болсо булар: сүйүү, кубаныч, тынчтык, чыдамдуулук, ак көңүлдүк, боорукердик, ишенимдүүлүк, момундук, өзүн өзү токтото билүү. Буларга каршы мыйзам жок. Машаяк Исага тиешелүү болгондор өздөрүнүн күнөөкөр табиятын
кумардануулары жана күнөөлүү каалоолору менен бирге айкаш жыгачка кадашкан. Эгерде биз рух аркылуу өмүргө ээ болсок, анда рухтун жетеги менен жашайлы. Менсинбейли, бири-бирибизди кыжырдантпайлы, көрө албастык кылбайлы.